Урматтуу достор, бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз ушул бир топ жылдан бери ушул паркка келип, эмгекчилер менен чогуу болуп, аларды эмгекчилердин эл аралык тилектештик күнү менен куттуктоону салтка, адатка айландырганбыз. Сүйлөшпөстөн эле көп достор, көп партиялаштар ушул жерден жолугабыз. Мына бүгүн да сиздердин араңыздарда балдары менен, үй бүлөсү менен келген биздин ушул тилектештер турганын көрүп турабыз. Бүгүн эмгектин күнү, бүгүн жакшы ниеттин күнү. Бүткүл дүйнөдөгү эмгекчилер тынчтык болсо экен, жумуш болсо экен, татыктуу жакшы айлык алсак экен, балдарыбыздын келечеги жакшы болсо экен, алар жокчулукту көрбөй, жакшы турмушта жашаса экен деп эңсешет. Мына бул тилек баарыбыз үчүн бирдей ыйык. Бүткүл дүйнөнүн эмгекчилери мына бүгүн ушинтип тилеп, бири бирин колдоп, жөлөй турган күн. Бул күн майрам гана эмес, бул күн күрөштүн күнү. Биз бири бирибизге ушул тилектештигибизди билдирип, укуктарыбыз үчүн чогуу күрөшкөндүгүбүзгө ишендиришибиз керек. Урматтуу бишкектиктер, дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм. Шаарыбыз жакшы, кооз болсун, ал эми сиздердин ишиңиздер ар дайым ийгиликтүү болсун. Эмгекчилер, бүгүнкү жаз жана эмгек майрамыңыздар сиздерге куттуктайм. Ийгилик, ден соолук, узун өмүр каалайм. Кыргызстанда тынчтык, ынтымак болсун. Урматтуу эмгекчилер, мугалимдер, дарыгерлер, жөнөкөй адамдар, бул майрам сиздердин майрамы. Сиздер накта Кыргызстандын баатырлар. Майрамыңыздар менен, урматтуу мекендештер! Мына мен да бүгүн сиздер менен кубанып кошо ушул 1-май майрамын өткөрүп турабыз. Мен айтар элем, Советтер Союзу мезгилинде бул башкача, өзгөчө өткөрүлчү эле. Мына жыл өткөн сайын мурункуга караганда солкундап кетип атат. Бирок бул баары бир жаздын майрамы, элдин өзгөрүлүшү, жаз келип, мына биздин жаратылышыбыз кооз болуп, күч берип турган мезгил. Ошондуктан мен сиздерге ден соолук каалаймын, узун өмүр жашагыла, ар дайым жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Кыргызда айткандай, жамгыр менен жер көгөрөт, эмгек менен эл көгөрөт дегендей, жаз күнүңөр менен, эмгек күнүңөр менен силерди куттуктайм. Эмгекчилердин тилектештик күнү менен куттуктайм. Ар дайым бар болуп, ден соолукта болуп, балдарыбыз менен аман эсен бололу. Ийгилик, туугандар! Майрамыңар менен дагы бир жолу! Бийик, бийик зоолордо, ак мөңгүлүү тоолордо ата бабам элим жашаган. Байыртадан элим кылымдарга өчпөй, ата мекен көчүн улаган. Көз тиреген тоосу, мелтиреген суусу көп адамдын көзүн арттырган. Берекелүү ыйык мекеним, ата мекеним, кыргыз жерим, ак калпактуу кыргыз элим, алгалай бери, кыргыз элим, ата мекеним. Душмандардан сактап, урпактарга улап, Манас ата бизди коргогон. Үч буроосун бурап, колго комуз ойноп, ата бабам мурас калтырган. Көз арттырган жерим, көз тийбесин сага, көкөлүп өсө бер алдыга. Берекелүү.